Акыркы мезгилдери Кыргызстанда үй бүлөлүк зордук, зомбулук күч алды деп коомчулукта дагы тийиштүү кызматтар дагы айтып келишет. Анын негизги себептери эмнеде? Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда түз эфирде тараптар теле берүүсү. Дал ушул теманын тегерегинде бүгүн биз талкуу курмакчыбыз. Үй бүлөлүк зордук, зомбулук деп аталат биздин темабыз. Андыктан алгач мен сиздерди бүгүнкү биздин аудиторияга чакырылган коноктор менен тааныштырып өтсөм, андан соң биз көрсөтүүбүздү улантсак. Бүгүн бизде конокто Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Нурзимбек Жыентаев, милициянын подполковниги, жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгүнүн адиси Мамат Каратаев агайыбыз келип отурат. Жалал Абад шаардык эмгек жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын башчысынын орун басары Назира Жакыпова эжекебиз келип отурат. Ошондой эле Жалал Абад облусунун казысы Ниматулла Жийимбеков агайыбыз, аны менен катар Жалал Абад шаардык билим берүү бөлүмүнүн баш кадиси Азимжан Абдрашев агайыбыз, Жалал Абад шаардык мэриясынын социалдык өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Салтанат Алтынбекова, жана ошондой эле ар дайым ушул адам укугун айрыкча биздин Жалал Абад областында коргоп, ошолордун тарабын талашып, сотко чейин барып, керек болсо ошол жаза өтөө мөөнөтүн өтөө жерлерге чейин кирип, адамдардын укугун коргоп келаткан бир уюм бар. Бул Справедливость адам укуктарын коргоо уюму. Бүгүн мына ушул уюмдан дагы бизге өкүлдөр келишкен. Бактыкан Жапарова эжекебиз, Нурислам Райымжанов жана Сардарбек Абдужалилов. Саламатсыздарбы, биздин студияга куш келиптирсиздер. Мына коомчулукта ар дайым айтылып келет. Айрымдары социалдык тармактарга жүктөлгөндө коомдо талкууга жем салат. Ал эми айрым учурларда кур намыс деп коебузбу, мындай көмүскөдө калып келген фактылар дагы бар да. Бирок бүгүнкү күндө көбөйүп атат деген тыянакка келүүгө статистика жол береби? Статистикага кайрыла турган болсок, былтыркы жылдын ушул 2 ай ичинде жалпы областтын аймагында 125 факты катталган болсо, быйылкы жылдын ушул күнүнө чейин жалпы 121 факт катталганда, былтыркыга салыштырмалуу 4 аз, бирок бул деле өтө эле азайып баратат деген эмес. Көрүсүзбү, 4 эле деген цифра айырма болуп атат да. Демек, тенденция өзгөрүү жок, ошол эле темпте келип атат да. Негизи ушул социалдык өнүктүрүү бөлүмү жерлерди анын алдын алуу багытында иш алып барат. Эгерде биз алдын алуу иш чараларын керектүү деңгээлде аткарсак, эмне үчүн мындай коомдо бул маселе дагы деле курчпойдон калууда да? Туура айтасыз, саламатсыздарбы. Бул алдын алуу иштерин жүргүзүүдө биз шаардык ички иштер башкармалыгы, билим берүү башкармалыгы менен биргеликте Жалал Абад шаарындагы 19 мектептерге түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз да. Балдар арасында жанагы жаш жетелек балдар ортосунда зордук, зомбулуктар болтурбу. Андан сырткары бул жакында эле бизде мэриянын буйругу менен 15-Б буйругунун негизинде үй-мөй кыдыруу жүргүзүлдү. Бул үй-мөй кыдыруу атайын комплексно медицина тармагы жана билим берүү, ички иштер башкармалыгы, социалдык өнүктүрүү башкармалыгы биргеликте Жалал Абад шаардык мэрдин буйругу менен биз ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Бул 20 февралда аяктады. 20 февралда ошол комплексно жеринде барып чечүү маселелери, ушундай мүмкүн үйүндө айта албай жүргөн ушундай учурлар катталып калышы мүмкүн деп биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, үй-мөй кыдыруу жүргүздүк. Бул жерде биз айрыкча ошо социалдык муктаждыктары бар ар тараптуу жардамды көрсөтүү максатында 1 айлык кыдырууда ушундай үй-мөй жүргүзүп, ушундай зордук, зомбулукка дуушар болбогон андай нерсе катталган жок. Дуушар болгон катталган жок. Бул ишибиз бизде 2018 жылдан бери болуп келет. Жылда ушул 1 айды белгилеп, биз комплексно алдын алуу иштерин жүргүзөбүз. Мен ойлойм, ошол себептен дагы бизде бир аз азыраак болду болуш керек. Ооба, уруксат этсеңиз, мен ушул цифра менен аныктап кетейин. Чындыгында мен буга чейин жалпы область боюнча айттым, ал эми Жалал Абад шаары боюнча бөлө турган болсок, чындыгында былтыркы жылга салыштырмалуу азыркы айтып кеткен алдын алуу иш-чаралардын жыйынтыгында 5 азайган. Былтыр ушул мел комбинаттын үстүнөн окуучу бала түшүп кетти беле? Алдындагы ошол зордук, зомбулук үйүндө болгон бир маселеси боюнча.
Бул бизде эми Жалал Абад шаары борбор болуп калгандыгына байланыштуу район шаарларынан келип катталып калат экен да. Ошон үчүн биздин түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө район шаарлардан келип калган учурлар болот. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз шаарда түшүндүрүү иштерин жүргүзүп Ошол аткан фактын окуучусу кайсы жердин тургуну болчу? Бул боюнча толук ички иштер башкармалыгы билет болуш керек. Толугураак ушулардан. Мейли, сиздер издеп туруңуздар. Негизи бир чирдин бир себеби болот да. Кайсы жерде болбосун эки тараптуу бир чир болуп турабы убакыткан эже. Мисалы сиздерге көп айрылышат. Микрофонду агай берип койсоңуз. Иштейт. Жооп бере бересиз. Саламатсыздарбы? Бизде Эмне деп, мисалы ошол сиздерге кайрылганда анализ жүргүзөсүздөр да, талдоо жүргүзөсүздөр. Анан көбүнчө эмне себеп болот? себептер аябай көп. Мисалы бизде Айрылгандар дагы көппү? көп. Мисалы 20-жылга сагыла бир 20 арыз бар. Үйдөгү зордук зомбулуктар боюнча кайрылгандар бар. Алардын ичинде көбүндө бизде мындай экен да, аялдар шарият жолунда деле, мыйзам жолуна жетпей атып эле үйдөгү чырды алып чыгышпайт, анан күйөөлөрүнө каршы сүйлөшпөйт. Ошол эмени чыдап жашай беришет, балдарын дейт, башка бир себептер менен, жүйөлөр менен. Бир эле жолкуда мисалы бул зордук зомбулуктан аял чуркап барып, же милицияга, же бизге, же башка жерге кайрылбайт экен. Бул акыры барып отуруп, ошол чегине жетип, уже чыдай албай калган мезгилде, или өткөндө былтыркы болгон окуядай резонанс болуп видеого чыгып кетсе, жана баллон илгендей. Ошондой гана мезгилде гана ачыкка чыгып угулуп калбаса, мен ойлойм көмүскөдө аябай көп бул нерсечи. Статистика бизде баары мындай салыштырмалуу деп ойлойм да. Бизге уже акыры чегине жетип, чыдабай, айласы жок кеткенде гана кайрылышат да. Көбүнчө аялдар, ооба. Эркектер үйдөгү анан аларга жардам берүүдө кайсы инстанцияга барганда сиздер алсыз болуп калып атасыздар? Бизде биринчи эле бул коомдук организация болгондуктан биз алардын арыздарын биз ички иштер бөлүмүнө жолдойбуз. Кечеги күнгө эле бир мисалды турган болсок, мына жаңы жылдан кийин болгон үйдөгү зордук зомбулук боюнча арыздын алдыруу өзү эле бир проблема болду да. Охранный ордер алып бериш өзү проблема болду. Ички иштер бөлүмү аркылуу. Кандайча проблема? Үйдүн ичиндеги күйөөсү менен аял урушат, жарышат, жөн эле койчу деп арыздарды алгысы келбеген күндөрдө болду. Мына юристтер барып келип бизге арызданы албай атат, тигил бул деп бир кыйла аракеттерден кийин гана алган. Себеби биз ошондой экен да, участковый деле айтат экен. Жарашат, бул үй бүлөнү мен билем. Мен бар өзүм жараштырып коем, тигинде мындай ошого эле күйөөсү урат да деген дагы сөздөр бар да. Ошондуктан бизде менталитетибиз деле кээде ушундай, анан диний көз карашыбызда деле күйөө эмне кылса да аял ошого чыдаш керек, айтканын кылыш керек деген мындай көрүнүштөр көп да, түшүнүк бар. Стереотип деп коебуз, эми ошондой нерселер көп да. Анан психологический жактан да бизде мындай эме жок экен да, маданият жок экен да. Аял киши ошо урушса деле, күйөөсү башка болсо деле, аябай кыйналса, башка болсо деле, ошол жардамды алуу маданияты жок экен да биздечи. Ошон үчүн критический деңгээлге жеткенде гана бир оор последствия менен гана анан кийин биз жака кайрылышат да. Чындап эле кыйынбы арыз тапшырыш? Мен буга жооп берейин. Негизи биринчи арызды албай коюу боюнча жооп берип койсом, эгерде кандайдыр бир арыз дооматтарды албай койсо, сөзсүз түрдө андан жогорку турган бизде башкармалык бар, жана ушундай тиешелүү жетекчилик бар. Бизге ошол кайрылсаңыздар, аны өз жеринде чечип беребиз. Албетте ичкиликтөө кызматы ал боюнча териштирүү жүргүзүп берет. Ушул боюнча кайрылгансыздар, мисалы ушунун арызын албай атат экен, анан моундай болуптур деп бир иштин аркасынан азыр бизде андай учур, бизде маалымат жок кайрылган. Өздөрү сүйлөшсө керек да. Микрофон. Анан акыркы жыйынтыгында охранный ордер алып бердик. Юристтердин аракети астында ошол тергөө амалдарын алып барган жигиттер менен чогуу аракет кылып, все-таки ынандырып дегенде алып барган арызды, бул деген уже чегинен чыккан нерсе, бул эртең эле жарашып кайра жаалып кете турган көйгөй эмес деген мааниде, успех мындай ийгилик болду, но тем не менее ага чейинки болгон ушул проблемаларды көйгөйлөр. Рұқсат етсеңіз, бул арыз алып каттуу ал маселе бөлөк маселе. Биз азыр конкреттүү түрдө үй бүлөлүк зордук зомбулукту карап атабыз. Эмне себептен кантип экенди алдын алабыз. Ошол маселеге токтололу. Бул жерде бир эле себеп эмес, барып ошону чечүү жолдорундагы кыйынчылыктар дагы талдалып атпайбы? Ошону сизге айтып токтолуп кетейин. Бул жерде эң биринчиден
биздин учурдагы 2019-жылдан баштап күчүнө кирген жаңы мыйзамдын алсыздыгы. Себеби бул мыйзам, бул биздин укук коргоочулар жакшы билет, гуманизация болуп, аябай баягы жумшартылып кеткен да. Себеби дегенде, эмне себептен ошондой бир аз ушул арыздарды албай коюунун баягы карабай коюунун же болбосо көңүл кошкоюунун себеби азыр айтып кетти го, кайра жараша болот депчи. Себеби мыйзамда көрсөтүлгөн берене боюнча бул жоруктар беренеси кодекси менен каралат 75 беренеде. Бул да кылмыш болчу, Бул жерде айып эле салып коет. 5000ден 10.000ге чейин эле жеткен айып салып коет да. Ошол айыпты кайра эле ошол эки үй бүлө аял менен күбөсүнө кайра туура келет. Өздөрү социалдык маселе менен өзү кандайдыр бир чыккан болсо. Ушул жагын да караш керек да. Кайра эле ошол үй бүлөгө эми айып салып атабыз да. Көрдүңөрбү кандай мыйзам? Бош да. А эгерде ошол үй бүлөлүк зордук, зомбулук көрсөткөн адамга кандайдыр башкача коргоо чарасын өзгөртүп, камакка алуу түрү тандалганда, анда ошого жараша чара көрүлмөк. Кайра эле келип ошол үй бүлөнүн биз казынасына кайра эле штрафтар айып салынып атат да. Көрдүңүздөрбү? Анан эми ошондон берики ушул болуп келе жаткан маселелердин натыйжасында Ички иштер министрлиги жана ошондой тиешелүү юристтердин сунушу менен 2020-жылы өзгөрүү киргизилди мыйзамга. Ал жерде деле 30 апрелде өзгөрүү киргизилген экен. Ал жерде деле карап отурсак, кармалышы мүмкүн деп атат да. Эгерде оорураак жагдайларга алып келсечи, кармалсын эмес. Көрдүңүздөрбү? Кармалышы мүмкүн деп атат да. А бул жерде анын эки жагы бар. Мүмкүн дегенди тергөөчү камап койсо, бул жакта укук коргоочулар бар, кайра нарак жака өтүп алат. Же прокурор айтат, кармалыш мүмкүн деп атпайбы, сен үй бүлөлүк абалына карап, анан камабайсыңбы дейт да, көрдүңүздөрбү? Эки жагы бар да. Эгерде мыйзам ошол үй бүлөлүк зордук, зомбулукту көрсөткөн адамга мондай чара көрүлсүн деген конкреттүү мыйзам болсо, ушуга окшогон маселе жаралбайт. Рахмат. Кошумчаңыз барбы? Айтайын деп аттыңызбы сиз? Саламатсыздар. Мен ошол мыйзамдар боюнча айтып кетейин дедим эле да. Азыр мыйзамдар бир аз жеңилирээк, чийкирээк деген сөздөр болуп атпайбы? Ошол мисал камоо менен эле маселе чечилбейт да. Муга чейин эле камап келдик. Бул 2019-жылга чейин эле үй бүлөлүк зомбулук болуп келгенде. Маселе мыйзам кабыл алып менен чечилбеди. Демек башка жолго өтүш керек дейм, руханий жактан тарбиялоочу. Эми мыйзам боюнча токтоло кетсем, мисал Руханий жактан кандай? Эми адамдын ан сезими, бул аял, бул апа, буну урган болбойт, бул бала келечектеги мыкты инсан кылып тарбиялоочу, тарбиячы деген маселеде балдарга ошондой үйрөтүш керек дейм да. Ал эми мыйзамга келсек, камоого чейин бизде үй бүлөдөгү зордук, зомбулуктун алдын алуу боюнча мыйзамыбыз бар да. Мыйзам боюнча коргоо ордерин бергенден кийин коргоо ордеринде шарттар койсо болот. 3 күн үйгө келбейсиң, тамак аш менен камсыздайсың. 3 күндө жолго түшпөдү 15 күнгө чейин, 15 күнгө жолго түшпөдү 3 айга чейин. Ал процедураны өтпөйт да. Ал процедураны иштеп ошону көзөмөлдөгөнү сотрудниктер жетишпейт биринчиден. Анткени бир участкага 10.000 адам же 5.000 адам тейлесе, о 5.000 ичинен 100 ошондой үй бүлөлүк зордук, зомбулук кылган болсо, бир өзү каяк менен аны каяка үлгүрөт аны. Көзөмөлдөгөнү болбойт. Мыйзамыбыз бар, бирок аны иштете албай атабыз. Иштегени татыктуу кадрлар жок болуп атат. Анан бир татыктуу болсо, ал баарына үлгүрбөй атат да. Ошол маселе болуп атат. Башка механизм чыгарыш керек. Демек бул мыйзам иштебей атат, башка жолун табышыбыз керек. Анан кандай жолун сунуштайсыз? Сунуш бериңиз алда. Сунуш мына ушул мыйзамдар бар. Демек анализ кылыш керек. Адам жетишпей атат, иштебей атат. Иштеген эмне керек десе, кызматкерлик көбөйтүш керек. Керек болсо отдельно өзүнчө бир кызматкерлер дайындаш керек. Алар бир гана үй бүлөлүк зордук, зомбулук иштөөчүчү бир кызмат болуш керек. Медиация институтучу? Жок, медиация ал эми медиация качан барат десе, эки тарап макул болсо анан барат да медиация. Анда деле сотто же тергөөдө жөнөтүш мүмкүн да медиациягачы. Анда деле эки тарап макул болсо, бизге медиацияга чейин ошол баштапкы очогунда барыш керек болуп атат да. Мисал, ошондой бир участковый милиция болсо, үй бүлөлүк мисал карай турган бир 4тө бир районда 4тө болсун. Мисалы алардын иши эмне десе, алардын иши ошол менен алып баруу да. Азыр алар жалпы баарын алып барат да, ал кимди карайт? Ал мушташканды карайбы, же урдаганды карайбы, кимди карайт? Бөлүп койсун ошо үй бүлөлүк зордук, зомбулук менен иштечү адамды. Ал барып ошону жүрсүн, сураштырсын, кабар алып турсун ошондой адамдар менен, ошондойго риски көбүрөөк адамдарды тизмесин кылсын, баягындай эмне дейт, психологический сүрөтүн тартсын алардын, кандай болуп кетиши мүмкүн, ошо адамдар менен иштешип турсун. Барсын. Анан жалпы эле бир системанын ошонун ичинде кайрылса анан барат да. Ошондой болбойт да. Мисал, мен өзүм деле ошондой адамдар көп алып барам да иштердичи. Иштерди алып барам. Анан
арыз жазып койгонбуз, милиция мени сурабады, больницадан чыксаң сурайм деп атат дейт. Анан аны барып, неге сурабайсыңар? Могу жолдошу жоопкерчилик сезбей атат, тигиндей мындай деп айтып, анан телевидение чыгарат экен, эртең туугандыктар пресс-конференция берет экен деп жүрүп, анан иштетесиң да, мисалы базар коргондо ошондой болду да. 5 минут калса берки өлүп калат экен аялчы. Асынып алып туруп, берки больницада жатат. Ким асынып алат? Кыз, аялыбы? Келин, 2 бала. Анан арыздандык элек, арзанбат берки больницадан айтып бере, барып, бул иш боюнча эмне болдуңар? Чара көрдүңөр, берки жүрөт экен да сыртта эле. Анан биз баргандан кийин аны жараштырууга өтүштү милиция кызматкерлери. Анан кийин беркилер бизден айтты, "Кой, мен балдарым бар, эми ушу менен жашайт экен, айласы эмне кылам?" Биз эмне дейбиз аны? Биз аны артынан түшө албайбыз дейм. Жок, сен күйөөңө жашабашың керек деп өзүн жашабыз экен. Анда биз деле, макул эми сиз жашооңуз экен деп коебуз да. Анан биз киргишкенге чейин ошол маселелерди чечсе болду эле да. Анан биз сөзсүз барып больницага барып, аны сүрөткө тартып, беркиге алып келип, жазабыз деп ушинтип механизм кылышыбыз керекпи? Иштөрсүн өзүнүн иши болгондон кийин алып бара берсин, ошол катуу түштү, болду. Биз Ошол. кечиресиз, биз үй-бүлөлүк зор зомбулук карайбызбы же милициялардын маселесин карайбызбы? Кегиле теманын алкагында сүйлөшөлү андачы. Жок, маселе болбосо кегиле анда теманы өзгөртүп Жок, алалы. маселе кантип ошону чечебиз да болот атпайбы, туурабы? Эми Аны чалаган сен айткан нерсе менен чечмес да. Биз Темадан алыстабы, үй-бүлөлүк зор зомбулук чечүүнүн маселесин сүйлөгүлө. Болду, кантип алабыз? Милиция иштебей атат, эмне кылабыз? Сиз милиция иштебей атат деген теманы өзгөртүлү, анан ошого жараша сүйлөшөлү. Жок, Кегиле кантип чечебиз аны? теманын алкагында сүйлөшөлү. Анда баары жакшы сүйлөп эле кетип калышыбыз келген керек экен да. жоксуздар. Мыйзамыбыз начар, эми кийинкинде жакшы мыйзам кабыл алабыз, буюрса, анан жакшы болот, Кудай буюрса деп коебуз, анда болду экен да, ушул экен да. Эгерде милиция кызматкерлеринин үстүнөн наразычылыгыңар болсо, пожалуйста, жазгыла ким кандай деңгээлде иштеп аткан болсо. Жазып эле жатабыз. Кызматкерлер баралар, өздөрү текшерип силерге жооп берет. Кегиле темадан алыстабы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде үй-бүлөдөгү зордук, зомбулук боюнча өзүңүздөрдүн сунушуңуздар, сурооңуздар болсо, биздин түз эфирге байланышка чыгып, 037 22 коду менен 50206 телефонуна байланышка чыгып, адистерге, бул жердеги адистерге суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Кандайдыр биз коомчулук билбеген, биз билбеген маалыматтар болсо, аны да берсеңиздер болот. Анда эмесе кайра эле талкуубузду улантсак, микрофонду Ниматулла ажыга берип койсоңуздар. Ниматулла ажы, айтсаңыз, мына казан аяк кагышат, туура. Үй-бүлөдө чыр болот. Эми кайсы үй-бүлө болбосун, мындай уруш жаңжал болбогон теп-тегиз жашоо жок да, болот. Бирок акыркы мезгилдери эмне үчүн мындай ушул нерсе күчөп баратат да? Мына биз алхамдулилlah 90% мусулманбыз, эркектерибиз мечиттерге барышат, исламды үйрөнүшөт, намаз окушат. Анан эмне үчүн ошол динди тутунуп туруп, келип алсыз аял менен мушташат да? Мисалы, тарбия жолунда алымдардын, тарбия жолунда дин алымдарынын орду канчалык болуп атат бүгүнкү күндө? Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, жана бүгүнкү мына ушул жыйындын катышуучулары. Үй-бүлөлүк зордук, зомбулук маселеси жана аны кандай чечебиз деген темадагы бүгүн сөз болуп атат. Азыр мына жогоруда баарыбыз уктук, мыйзам жөнүндө жана ошол мыйзам ченеминде иштеп жаткан адистердин өз ара тартышуулары, мыйзамдардын карама каршы болуп жаткандары жана инсандарыбыз ошол мыйзам менен жашабай жаткандарын уктук да. Бул шарият жагында дагы ошондой. Шарият жагында дагы 5 убак намаз окушат, мечитке барышат. Бирок шариятка амал кылып, ошол шариятты жашоосуна киргизбеген инсандарыбыз бар. Мисалы үчүн бул көйгөйдү мен биринчи шарият негизинде айтар элем, чечүүнүн кандай жолу бар. Бул чечүү жолу ар бир ата эне баланы үйлөп, кызды турмушка бергенге чейин ошол шариаттын негизинде кыздын кандай укук милдеттери, баланын кандай укук милдеттери жана жашоодогу кандай мамиле жасаш керегинен толук маалыматты биз балдарыбызга беришибиз керек. Мисалы үчүн көп учурунда азыр мына мен тыңшап отурам, баардыгы эле бир тараптуу айтылып атат да. Бул жактан аялдар эле зордук көрүп атат дагы, баягы жабыр көрсөтүүчүлөрдүн баардыгы Аялдарда күнөө жоктой, эркектер болуп калып атат дагы, баардыгы эле жабырлануучулар, зулум чегүүчүлөр булар аялдар болуп калып атат да. Эми бул үй-бүлө маселеси боюнча диний кызматкерлер аябай тыгыз иштешет. Аябай тыгыз иштейт.
Мисалы үчүн биз турмушка чыкканга чейин эле бардык ата энелерде ушундай аң сезим калыптанган. Эркек балага кыз издешет, сурашат, тиги жак бул жактан айтышат, тигиндей мындай кылат. Бирок ислам шариятында ошол бала кыз тандаганга кандай укуктуу болгон болсо, кыз дагы күйөөнү тандаганга дал ошондой укуктуу да. Ушул жерде кыздардын укугу чектелип калып атат. Анан мисалы үчүн бир кыз бир баланы жакшы көрүп, ошол өмүрлүк жолдош болушуна көзү жетип турган болсо, аны ал кыз айтканга биздин менталитет боюнча укугу жок. Аны мен ушуга турмушка чыксам жакшы болот эле десе, уят да, кантип айтасың, тигиндей мындай деп, бул жерде ошол шариятты ушул жерде колдонбой жатабыз да. Бурмалуу мындай айтканда. Негизи, эгерде ошол нерсеге көзү жетип жаткан болсо, ата энеси уялбастан эле барып, ушул кызыма мына бала жагып калыптыр деп кадимкидей сүйлөшүп, сөз ача турган болсо, эч кандай негизи уят болбойт эле. Бирок бүгүн ушул нерсени жасай турган болсо, анда эртең жанагындай идиш аяк кагышып жаткан учурда толук кандуу айтылуусу мүмкүн, сен өзүң келгенсиң деген сөз болот да. Мисалы үчүн бизде шариятты түшүнүп эле калган инсандардын арасында ушундай факты бар. Мен мечиттен чыгып келетканда бир баланы дейт жакшы көрүп калдым дейт. Анан барып таанышып туруп эле, сен үйлөнгөнсүңбү балам десем, жок үйлөнө элекмин дейт. Анан мен адресин, телефон номерумду бердим. Сен үйгө кел, менин кызым бар, көр балам. Эгерде жагып калса мен кызымды сага берейин деп айттым дейт. Анан ал баланын атасы жок экен, апасын ээрчитип 2 күндөн кийин келди дейт. Анан келип кызым экөө сүйлөштү, кызым экөө бири-бирин жактырып калышты. Анан шарияттын негизинде болгон расход алардан 3 кой кетти дейт. Мына ошону менен жакшынакай кылып экөөнү үйлөнүштүрүп койдук деп атат. Эми экинчи бул эми ошол эмеден өтүп туруп үйлөнгөн кезде багы нике кыйып жаткан кезде бул тууралуу толук кандуу маалыматты биздин имамдар берет. Жада калса муфтият тарабынан азыр атайын ошол нике журналы чыккан. Канча жылдан бери? Бул 2-жыл кетип атат. Ошол 2 жашка нике кыяр алдында ошол жерде паспорттук даныйларын, ата энесинин, наркы берки тууган уруктарын, күбөгө өтүп аткандардын бардыгын фамилиялары, аттары, телефондору жазылып, ошол жерде бир нече жерге үйлөнүп жаткан жана кыз, ошондой эле күбөлөр жана ата энелер кол коюлуп, ошол нерселердин бардыгы тастыкталып кетет. Анан ушул жерде ошо нике кыйлуу менен бирге эле мамлекеттик нике күбөлүгүн алуу дагы сунушталат. Анан ошол жерде дагы бир мындай айрыкча өзгөчө бир көңүл бура турган дагы бир пункт бар. Ошол жерде толук кандуу эскертилип, жазуу түрүндө кыз дагы, бала дагы кол коюп кетет. Анда ушундай деген эскертүү бар. Эгерде сен ушул аялыңды карабастан 4 айдан ашык тамак ашы менен, кийим кечеси менен акчалай карабай кетип кала турган болсоң, бул кыз талак берүүгө ушул өзү укуктуу болот деп туруп, анан ошол жерге кол койдурулуп атат да. Азыркы чоң көйгөйлүү маселе эмнеде? Бул шариятта ушундай. Эгерде отун күйүшпөй, пикири келишпей кала турган болсо, анда талак аркылуу ажырашууга толук кандуу үй бүлөнүн укугу бар. Бул талак негизинен адал нерсе, бирок Алла Тааланын алдындагы эң жаман көрүлгөн нерсе. Анан бул ушул учурда жана мыйзам кармалбагандай, шариятта кармалбай атат да, бизде мисалы үчүн талак дегенде ушул нерсени түшүнөбүз. Экөө урушуп, чачташып, мушташып, бири-бирине жанагындай кордук, зомбулук көрсөткөндөн кийин ушуну ажырашуу талак деп түшүнүп атышат да. Ниматулла ажы, ушул жерде сөзүңүздү бөлдүм да, бир айкындык киргизип койсоңуз, мисалы, ошол эле заман өзгөргөн жок, ошол эле заман келатат. Мисалы, мындан 10 жыл, 20 жыл мурда биз деле ошол баягы ата энелерибиз кантип ыймандуу болуп, ата энелерибиз кандай биримдикте бизди тарбиялаганын көрүп чоңойдук да. Бүгүнкү күндө ошондой мамиле эмне үчүн жубайлардын арасында пайда болуп атат? Мындай талаш, тартыш, сиз айтмакчы келиңиз, бир жактуу эле күнөөлөбөйлү, мүмкүн эки жакта тең айып бардыр, Аялда эмне айып өтүшү мүмкүн, эркекте эмне айып өтүшү мүмкүн? Мурунку учурларда көбүнчө кыз дагы, бала дагы өзүнүн рамкасынан чегинен
ашып кеткен эмес. Алар мындай кезде гана сейрек кездешет эле, көпчүлүгү ата энеге кулак салышкан. Алар ата энелери ошол турмушту карап туруп үйлөнгөндөн кийин булар жанагындай адашуу, ажырашуу деген аз болгон. Бүгүн көпчүлүгү өзүм билем дегендикте болуп атат. Мисалы үчүн мынакей бүгүн үйлөнөт, 1 айга жетпестен экөө же аялы калат, өзү Россияга кетет. Балдарын таштап коюу шариятта атага кандай каралган? Жок, бул жерде балдардын толук кандуу укугу бар. Жок, карабай үй бүлөсүн таштап коюу. Жанагы энени канча учур ак сүтүн бериш керек, кандай болуш керек дегендердин баардыгы бар. Бул экинчи маселе. Эми азыр бул жерде жанагы нерсеге кайта турган болсок, сиз айтып атпайсызбы? Бул жерде эки тараптуу тең болот. Кээ бир учурда карасак, ошол аял заты кандай жабыр тартып жаткан болсо, эркектер да ошондой жабыр тартып жаткан учурлар бар да. Эми бүгүн биз ушундай көйгөйлүү маселелерди эле айта бербестен, ушуларды кандай чечүү маселесине да токтолушубуз керек да. Ошого мен бүгүнкү ошол экранда биздин азыр конокторубуздун баарын айтар элем. Биз бул жерден чыккандан кийин дагы бири-бирибиз менен тыгыз байланышта болуп, ушундай маселелерди мындай жалпылап карасак. Мисалы үчүн укук коргоо жагы укук коргоо, мисалы үчүн мыйзам тарабынан мыйзам, шарият жагынан биз айтып ортолукта иштесек, бунун көп нерсеге чек койсок деген үмүтүм бар. Мисалы үчүн азыр биздин бир өзүбүздүн, сиздер билесиздер, жана Түз багыт деген кайрымдуу фонд менен да биз иштеп келебиз. Мен эми казиятка келгениме аз эле убакыт болду. Ошондо көптөгөн мындай проблемалар иммигранттардын ортосунда болгону айдан ачык. Бул боюнча биз милиция кызматкерлери менен өтө терең иш алып барып атабыз. Биз алдыңкы пилоттук иштерибизди ошол Кызыл Байрактагы мектеп интернатынан баштаганбыз. Ошол балдар менен сүйлөшүп, ата энелерине чыгып, мен ушул сунушту айтар элем, келиңиздер, азыркы биздин жашообузда кайсыл маселе болбосун, биз ошону жанагындай сындаганга эле уста болдук, кемчилигин айтканга уста болдук, бирөөнүн анча-мынча кемчилигин бир жаап жараштырып койгондун ордуна кайта аберин ачканга уста болдук. Ошондуктан биз мындай бир тегиз карап, эгерде ошолар жашап кеткен мүмкүнчүлүгү боло турган болсо, жарашып жашап кеткенге туш тараптан аракет кылайлык. Анан шариятта өзү ушундай, эгерде жашай албай турган болсо, аларды эч качан зордобуш керек. Рахмат. Чындыгында бүгүнкү аудиторияга ошол үй бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алууда мындай өздөрүнүн максаттуу ой пикирлерин айткан инсандар келген. Рахмат сиздерге. Бирок ошентсе дагы баягы Бактыхан эже айтмакчы, 1 болот, 2 болот, 3 болот, анан 4-сүндө коомчулукка жарыяланган фактылар бар да. Биз бир арыз боюнча Сузак районуна караштуу Беговат айылына барып келгенбиз. Бир үй бүлө эки тараптуу алып берген аракет кылдык. Мына ушул окуяны көрүп, азыр сиздер менен биргеликте анан ушунун үстүнөн бир аз талкуу жүргүзсөк. Бул болгону бир гана факт. Бүгүн биз дагы бир үй бүлөсүнөн зордук көргөн 30 жаштагы 3 балалуу аялдын үйүнө келдик. Жалал Абад облусуна караштуу Сузак районундагы Беговат айылында жашаган бир аялдын үйүнө атайын арыздын негизинде келгенбиз. Гүлнур, саламатсызбы? Жакшысызбы? Биз келдик. Ушул жерде турасыздарбы? Атайын арыздын негизинде келдик биз. Окуя ушул жерде болду, ушул жерден кызыңызды алып кетти. Мына жерден кызымды уурдап кетти. Ушул чөрөдөн, Кызым ушул жерде да мени ууруп, сөгүп, кара машинада келген. Бир бала бияка кирип чыкканча бул кызымдын кийим-кечектери бар, немелери бар деп мен жанган сүйлөп, мени ууруп, сөгүп ушул жерден алып кеткен. Анда мен 5 айлык боюмда бар, өзүм ооруп, төрөйүн деп атканымда келген. 3 баланын энеси 30 жаштагы Гүлнура расмий эмес турмуш жолдошу менен 2 ажырым жолго түшкөнүнө 1 жылга чукулдап калды. Бирок ортодогу үй бүлөлүк чыр-чатак ушул убакка чейин токтобой 4 жаштагы туңгуч кызы талашка түшкөн. Кара машинада келди. Кара шопурам анча коркуп турмуш эмекенсиңер деп 4 бала менен келди. 4 баланы мен тааныйм. Аку, ошо папамдын эле балдары экен. Ошолор менен келип, мына караванга кийим-кечек майда-чүйдө кылып берем деди. Жалган сүйлөп, уурдап алып кетти папамга. Кызын кайтарууга аракет кылган эне күч түзүмдөрүнөн тарта келин болуп түшкөн Ош облусунун Папан айылынын аксакал кошуналарын да ортого салган.
бирок андан эч кандай майнап чыккан эмес. Милиция эчтеке кыла албады, ал милиция коркот экен. Барбаган жерим калбады. Чоң Бишкекке жаздым, прокуратурага жаздым. Кече прокуратурага барып жаз арызымды таштасам, кече барып келсем, мен сени карабаймын деди. Мен карабаймын сага. Ким эме кызы ошо карасын деп атат. 5 жылдан бери үй бүлөлүк зордук, зомбулукка кабылганын айткан Гүлнура бүгүнкү күндө ата-энесинин үйүндө 2 баласы менен баш калкалап келет. Балдарынын туулгандыгы жөнүндө күбөлүктү да узаган жылы гана алган. Анда атасы деген графасы бош калган. Кече жакын деле 2020 жылында алдым метр сузакта. Үчөнө дейт. Өзүңүздүн атыңызга. Нике күбөлүңүздөр дагы? Жок. Жок. Бир гана биздин ошо никебизде Рома күбө болгон. Молдо окутканда. Албетте, медалдын 2 тарабы бар. Андыктан биз Гүлнура Мамажанованы шариатта никесине алып, турмуш курган жолдошуна уюлдук телефон аркылуу байланышууга аракет кылдык. Чогулган акчаны менден сурабай, Эмбей деген компанияга өткөрүп берет 10 миңден ашык акчаны. Нике запистарды алайын деп акча чогулткам мен 10 миңден ашык. Ошол нерсени иштетип, ошол нерседен уруш чыгып, ошол нерсе болуп атат. Ушул моментке чейин. Анан менин кызымды 6 айлыгында таштап кеткен. Менин апам баккан аны. 6 айлыгында таштап кетип, азыр кызым 4 жашар болду. Эми ошону талашып атат азыр. Мен одон талашкан жокмун, урдап кеткен жокмун. Кааласа үй ачып келип, кызын жыттап, жыттап кусасын, сагынычын жазып кетсе болот, мүмкүнчүлүк бар. Бул болгону бир гана үй бүлөдөгү чыр-чатак пикирлер. Бир тараптын оюн укса кандан кордук көргөн балдар жана эне. Эң башкысы мындай учурда мыйзам талаасында ким кимди кантип коргой алат? Маселенин баары мына ушунда жатат. Көрдүңүздөр, бул аял Справедливость коргоо, адам укуктарын коргоо уюмуна да кайрылган. Нурислам, ишти сиз алып бардыңыз беле? Ушул микрофонду алсаңыз, бир аз толуктоолорду киргизип кетсеңиз. Биз билгенден бул аял жубайы менен Россияда таанышып, ошол жакта баш кошуп, анан үйүнө келишкен, Ошол жакта баш кошуп, анан үйүнө келип, жолдошунун үйүнө, анан ошо үй бүлөлүк бир келишпестиктен улам, ата-энесинин ошол азыркы тасмада болгон үйгө келип жашап аткан болот. Анан жолдошу мен кызымды көрүп кетейин деп жакшы сүйлөгөн эмес, сөгүнгөндөр да бар, бизде запистер да бар. Анан келген үйгө макул кызын көрсөң кел деп туруп бергенде 3 адам менен келип бул ошо уруп сабап алып кетип калды менден деп атпайбы, ошону алып кетип калган. Милиция органдарына кайрылган бул кыз бүгүнкү күнгө чейин мисал метрика боюнча жалгыз бой эне экен да, атасы аныкталган эмес. Ал алып кеткен адам иш жүзүндө атасы эмес да, мындайча айткандачы. Анан азыркы күндө бул баласын ала албай атат. Милиция айтат, сотко берсең сот аркылуу ала аласың дейт. А сотко биз эмне деп беребиз? Ал атасы тасталган эмес болсо, ошондо биз адам урдап кетти, адам урдоо боюнча деп прокуратурага кайрылганбыз. Ошол тергөө жакшы жүрбөй атат деген маанайчы. Азыр арызына жооп ала элек. Эми буюрса ошол жакын күндөрдө барып алып беребиз деп айтып атат да. Бир мисал бул аял күн ара жазат, чалат ва үн жазуулар жөнөтөт, кыйналып атам, мен кызымды сагындым дейт. Неге мени ушундай кордук кылат булар? Мен неге кызымды көрө албайм деп ушундай маселелер менен. Бирок 6 айлыгында кайненесине таштап кетишкен экен эле да, ошондой болгон экен эле. Баланы ал боюнча бизде маалымат жок. Канча айлыгында таштап кеткен? Факт ошо. Бала айтып атпайбы? Эмнесин алып кетип калыптыр бүгүнкү күндөчү ошол кызынчы. Анан үй бүлөлүк зомбулуктарда бөлүнөт да бул. Сөзсүз эле баягы уруп сабаган зомбулук деп эле эсептебешибиз керек да. Бул жакта бул психологик түрдө кыйналып атат да. Эми ортодо биз айтпайбыз, эми ата эне тең укуктуу балдаргачы, эми ошондо бир мураса кылып келишип иштесин да. Эми бирок мыйзамда атасы деле эмес экен да. Мыйзам боюнча атасы деле эмес деп болуп атат да, ошол жагы болуп атат бизгечи. Азыр эми жогоруда Нурдинбек мырза көрдүңүз да, күбөлүктө жалгыз бой эне деп жазылган, документ келгенде бул Аман деген бала эч ким болбой калат да буларга. Бирок милицияга кайрылса, ошол билгенден Созакта участкалык милиция окшойт, Сталбек деген деп айтып атышат ал баланын атын. Арызын кабыл албастан, мындайча айтканда, мен жардам бере албайм деген бизде интервьюлары дагы бар. Болгону биз азыр эки тараптын гана оюн кыскача кылып бердик. Бул жердечи мындай бирөөлөрдүн аты жөндөрүн айтып, анан эмнеге деп. Негизи эле күч түзүмдөрүнүн, милиция кызматкерлеринин
кеңешиңиз кандай болуп калат? Кандай жолдо чечилиш керек болот? Биринчи, ооба түшүндүм. Биринчиден эле айтып кетишибиз керек. Бул иш боюнча арыз кабыл алынып, сотко чейинки өндүрүш ачылып, учурда тергөө кызматы тарабынан тергелип жатат. Участкалар тергебейт, тергөөчү тарабынан тергелип жатат, тергөө кызматы. Бирок алынган арыз, мындайча айтканда. Арыз алынып, тергелип атат. Азыр бул жактан деле тастап кетишти. Сотко чейинки өндүрүш ачылган. Башкача айтканда кылмыш иши козголгон. Тергелип жатат. Бирок тергөөнүн ишине мен дагы кирише албаймын. Туура. Менин айтып кете турган нерсем юридикалык жактан буну бир эле тараптуу карабастан, эки тараптуу объективдүү, тигил жактын дагы ой пикирин, алардын да өзүнүн эмеси бар, алибилери бар. Анан бул жактыкын дагы билип, эки жактын тең карап, анан ошого жаша чечим чыгарыш керек. Мыйзамда кандай болуп калат? Мисалы, ошол баланын документте, күбөлүктө апасы гана жазылган. Атасынын графасы бош, азыр айткандай. Ошондо ошол адамдын укугу барбы алып кеткени? Мен эми азыр тергөө иши жүрүп аткандыгына байланыштуу айтып кеттим го. Мен тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн кийлик иш албайм дагы, ал боюнча дагы ушул иш боюнча негизи айтып атам, бир эле бул окуя эмес, негизи. Мыйзамда. Негизи бул иш боюнча тергөөнүн жыйынтыгы менен гана. Жок, бул иш мейли, бул иш өзү менен болсун. Башканы айтайлы. Ушундай окуяларда деп эле ошого мындай кортунду киргизип коелу. Тактама. Күбөлүктө жалгыз бой эненин баласын бирөө алып кеткени укугу барбы? Албетте бирөө алып кеткен укугу жок. Бирок эгерде кыз атам деп таанып, буга чейин чогуу жашашкандыгы дагы тасталган нерселер бар да. Алар териштириш керек. Алар да териштириш керек. Ошон үчүн азыр бир тараптуу же мындай деп айткандан алысмын. Мындайча айтканда, маселе чиелешкен болуп кетет. Эки жактан тең каралыш керек да. Рахмат. Жок, ошол жерде эки тарапты тең каралыш керек деп атат. Биз деле каршы эмеспиз, бирок мыйзам боюнча жаш жетпеген баланын өкүлү ошол апасы болуп эсептелинет да. Демек, апасынын катышуусу менен бул баланы сураш керек да. Кичинекей баланычы. Бул жерде эми мыйзамды тияка да бурсаңыз болот, бул жака да бурсаңыз болуп атат да, биздин түшүнүгүбүз мененчи. Бирок 5 жашар кыз. Рахмат. Ниматулла ажыга кайра эле микрофонду берсеңиздер, ушул жерде ысыгында бир суроо берип алайын. Телефон байланыш бар экен, азыр телефон байланыш. Алло. Саламатсызбы, биз сизди угабыз. Сурооңузду бере бериңиз. Саламатсыздарбы? Үй-бүлөдөгү зомбулук передачасынын катышуучулары. Мен Жалал Ата областынын Аксы районунан чалып жатам. Азыркы 3 балалуу кыз жөнүндө айткым келип атат. Теги Мириса эки жактуу карашыбыз керек. Теги баланын дагы, бул кыздын дагы дейт. Өзүнүн сөзүн алат. Мен айта турган оюм, эмне үчүн 3 балалуу болгуча теги бала ошол ЗАГС дегенди алган жок. Ушул үчүн жооп берсе болобу? Ушул үчүн законго тартылса болобу? Менин суроом ушул. Рахмат. Негизи сиз, урматтуу телекөрүүчү, сизге терең ыраазычылык. Сиз берген суроону биз ал кызга дагы бердик, бирок чындыгында жубайлар бул нерсеге мындай терең көңүл бөлүшкөн эмес. Мындай нерселер көп эле катталат да. Андыктан Ниматулла эже, мына көрдүңүз, эки тарапты тең чагылдырып берген аракет кылдык, бирок ушул жерде эненин дагы атанын дагы текеберчилиги байкалган жокпу? Мисалы, ортодо балдар мындай орто жолдо калды да. Кыйын болду да аларгачы, экөөсү бул жакта, бирөөсү тиякта, анан эне байкуш деп эле айтам, мындай алимент жок, эч нерсе жок. Өзү багып атат, анан биз дагы кошумчалап айтып кетпедик, ал дагы башка аял алып алыптыр деп айтып атат. Анан исламда 4-төн чейин уруксат деп айтасыңар. Ушундай окуяларда эркектин ролу кандай болуп калат? Аял киши кандай болгон чакта дагы баланы бакканга келгенде, карамагына алганы келгенде кандай болуп калат? Бул жерде негизи шарият боюнча маселе чечиле турган болсо, бул кичинекей балдар энеси менен болуп туруш керек. Эгерде таптакыр эле энеси
аны караганга, тарбиялаганга мүмкүнчүлүгү болбой калган кезде анда ата баланы алат дагы ошол жаш балага жада калса мындай аялдарды жалдап эмизип чоңойтконго милдеттүү болот. Азыркы бул жерде мен ушул эненин карамагында дегениңизди кечире сөзүңүздү бөлдүм. Эне өзү каражатты алып багыш керекпи балдарды? Жок, бул жерде ата толук кандуу ошол баланын атасы болгондон кийин аны тамак аш, наркы берки менен камсыздап турат. Бул ажырашып кеткен күндө дагы. Бул жерде азыр бизде мындай болуп атпайбы? Бул жерде ата энелер же шариятты да сактабайт, же мыйзамды да сактабайт. Эгерде ушул экөөнүн бирөөсү сакталганда, ушул маселелердин көпчүлүгү ордунда чечилип калмак. Азыр бул жерде мен азыр буну көрүп туруп айткым келип атат. Бул жерде ата деле, эне деле кордук көрбөй эле, ортодо бала кордук көрүп атат да. Бул жерде зомбулукту ата эне балага көрсөтүп атат. Тем более берки үйлөнүп алган болсо. Анан дагы мен бирдекен ушул жерде мындай айтып кетейин, баардык эли журтубуз ушул нерсенин көкүрөгүнө бекем сактаса, азыркы учурда нике кыйылууда нике кыйып жаткан адамдар атайын колунда буйругу бар, күбөлүгү бар, кандайдыр бир казиятка же болбосо муфтиятка, имам хатимиятка баш ийген молда болуш керек. Анан азыркы учурда көптөр эле баягы нике кыйдырганда ошондой кишилерге эмес, башкаларга кыйдырып алып туруп, азыр бул жерде молдолорго келсе да бул маселе чечилбей атат, тиги мыйзамга барса дагы маселе чечилбей жатат да. Ушул жагына дагы терең көңүл бурсак, буну дагы зомбулуктун алдын алуунун бир түрү болуп калат. Кайдыгерлик десеңиз, үй бүлөнү куруп аткандагы адамдардын эле кайдыгерлиги да, мындайча айтканда. Келечекке карай кайдыгерлик. Эң негизгиси жашоого, анан бул жерде шариятка дагы кайдыгерлик маселе жасап атышат да. Кудай кааласа, бирок бул нерсе менен биз эми ушундай экен дебестен иштешибиз керек, оңдошубуз керек. Рахмат. Келген конокторго дагы суроо берсек, Салтанат, кечиресиз, Жалал Абад шаардык эмгек жана социалдык, Жалал Абад шаардык мэриясынын социалдык өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Салтанат. Жергиликтүү бийлик зордук зомбулуктарды алдын алууда кандай иш-чараларды алып барып атасыз? Жооп берип койсоңуз. Рахмат. Негизи бул үй бүлөлүк зордук зомбулук бул быйыл же былтыры же кечээ калк арасында талкууга түшкөн маселе эмес да. Бул биз bunun aldın alуу максатында эгемендүүлүктү кабыл алгандан баштап эле иш аракеттер жүргүзүп келет. Ошондон баштап эле конституция, мыйзам бүт баары кабыл алынып эле келет. Ошонун алкагында секинден баягы иш аракеттерди жүргүзүп келет. Ар ким заман талабына ылайык десек да болот. Бүгүнкү күндө мен айтайын дегеним, Жалал Абад шаардык мэриясы атайын ушундай турмуш шарты оор жарандарга мындай акысыз кызматтарды көрсөтөлү, ушундай турмуштун тушкан тагдырына кабылгандарга акысыз жардамдарды көрсөтөлү деп атайын психологдорду, социалдык кызматкерлерди, юридикалык кызматкерлерди акысыз көргөзөбүз деп кайрымдуулук борборун ачып отурабыз бүгүнкү күндөчү. Анан азыркы кайерде ачылган, кимге кайрылыш керек? Бүгүнкү күндө Жалал Абад шаардык мэриясынын алдында атайын үй бүлөнү жана балдарды коргоо боюнча атайын кайрымдуулук борбору бар. Ал телефондоруңуздар барбы, айтып кетсеңиз? Жалал Абад шаарындагы телефонду эстеп турсаңыз, бул жака микрофонду бериңиз. Акыйкатчы институту Жалал Абад облусунда эмне иш жүргүзүп атасыздар? Ушул зомбулукту алдын алууда. Анан 2020-жылы сиздерге бул багытта кайрылган канча жаран кайрылды? Барган сайын өсүп атабы же кемип атабы? Эми 2018-2019 жылдары үй бүлөлүк зомбулук фактылары биздин оюбузча, биздин маалымат боюнча азая баштаган болчу. 2020 жылы эмнегедир көбөйдү бир аз. 2021 жылы мына экинчи ай кетип атат, бир аз көбөйгөнү байкалып турат да. Бир аз азайды. Бирок кандайча бул жакка азайгандай, сиз көбөйгөн дейсиз, андай экөөңүздөрдүкү эки статистика болот. 2019-2018ге караганда 2019 азая баштаган болчу. 2020 жылы кайра көбөйө баштады деп атам. Эми бизде толук маалымат жок да. Бул уйгарым укуктуу орган, билесиңер, эмгек жана социалдык коргоо министрлиги, анан бирок көбүнчө эле милиция, ички иштер органдары укуктары көп, милдеттери да көп. Эми булар баарына эле жооп берет, чынын айтканда. Биз эми айта турган сөз көп, бирок кыскача убакыт аз окшойт. 2020 жылы бизге 30
факты катталды. Анын ичинен оны ушул именно физикалык зордук зомбулук аялын уруп койгон да, баласын уруп койгон бир эки жолу. Калган 20сы баягы мындай басымдын бөлүгү аялдарды эркектер уруп атабы же кандай? Басымдуу бөлүгү аялдарын уруп койгон болуп атат. Күйөөлөрү. Рахмат. Бул жака берсеңиз микрофонду. Жалал Абад шаардык билим берүү бөлүмүнүн адиси агай айтып кетсеңиз, мына жакынкы күндөрдө, жакынкы мына ушул жылы өткөн жылдары ыйман сабагын мектептерге киргизсек, биз ошол үй бүлөдөгү тарбияны күчөтөбүз, балдарга ушул кичинесинен баштап ата энени сыйлоо, ала турган жубайын сыйлоо, ошол сабактарды киргизебиз деген мындай дин чөйрөсүндөгү адамдар тарабынан ушундай сунуштар айтылып келет. Бирок ошол эле учурда мындай жок, бизге жетиштүү деген ойлор дагы айтылып келет да. Сиз адис катарында эмне деп айтат элеңиз? Чындыгында азыркы учурда биз балдарды тарбиялоодо билим берүү бөлүмдөрүндө, билим берүү министрлигинде киргизилген программалар жетиштүүбү? Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, ушул тейлик столдун катышчылар. Мен бул маселе боюнча кыскача айтып кете турган болсом, башка мамлекеттерге салыштырмалуу Кыргызстанда окуу жүктөнбү көбүрөөк экен да. Мисалы үчүн алып кете турган болсо, кээ бир немелерде 800 болсо, биздики 1000ден ашык экен да саатыбыздарчы. Ошон үчүн биз аларды киргизгенге неме кыла албай атабыз, эмнеге дегенде ал министерство тарабынан киргиз керек да. Анан бул боюнча мына зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча бул шаардык билим берүү бөлүмү тарабынан алгылыктуу эле иштер жүрүп жатат. Адис катарында мен жогорудагы суроомо жооп берип кетсеңиз, сиз адис катарында, жаран катарында, ушуга сиз кошулат белеңиз, педагог катарында? Жок, мен кошулат элем, эмнеге дегенде кичинесинен ыйманга тарбияласа, ошондо чоңойгондо да ошол калат да, калыптанып калат да ушулчу. Демек бул силердин билим берүү тармагында пайдасы тийсе тиет, зыяны тийбейт, Жок, пайдасы тиет бул жакта. Сиздерге терең ыраазычылык, биздин кошумчаңыз барбы, кыскача мүмкүн айтыңыз? Мен ушул бүгүнкү жыйын ушул теле берүүбүздөн жыйынтыктарында айтып кетким келет да. Ушул үй бүлөдөгү зордук зомбулук маселеси менен тыгыз иштешип келген бардык бийлик өкүлдөрү биригип тегерек столдо ушул маселенин чечүү жолдорун издеп таап, сунуш берип, анан ошону жалпы күрөшүбүз керек да. Сеники бул меники эмес дей турган болсок, анда бул ушу боюнча кете берет. Нурдинбек мырза, бул маселени биз былтырлары деле, мындан 2 жыл мурда деле көтөрүп, ушул жерде тегерек стол өткөрөлү, ушундай кылайлы деп, ушул жерде айтылат дагы, анан кадр сыртына чыкканда эле кичине талкуу болот, ошол менен ар ким өзүнүн жашоосу менен алектей эмне сунуш, мындай реалдуу сунуш, кегиле могуч күнү монтип чогулайлы дагы, ушул юридикалык жактан, юстициядан катталайлы, ушундай бир коом болойлу, ушуга бир мүчө болойлу деп бирөөдөн бир мындай ой чыкса жакшы болмок да. Ушуну жалпы алып келиш керек деп мен айтайын дегеним, сеники меники деп бөлсөк, анда ушул боюнча кете берет. Жалпы чогуу күрөшүбүз керек. Справедливость ушуну колго ала алабы мисалы? Колго алган уюм керек да, бардыгын башын бийликтеген. Эми мыйзамда мисал үй бүлө зордук зомбулукту алдын алуу боюнча мыйзам Кыргызстанда бар да, килтеген Россияда жок андай мыйзамчы. Алар кайра бизге суктанат, сизде ушундай мыйзам бар экен депчи. Мыйзамда ар биринин позициясын жазып койгон. Милиция эмне жумуш кылыш керек, акыйкатчы эмне кылыш керек, өкмөт эмне кылыш керек, адвокатура эмне кылыш керек. Азыр ошондо сиздин оюңуз боюнча биз мыйзамды иштете албай атабызбы? Мыйзамды эле биригишибиз керек да, биригишибиз керек. Мыйзам иштеш үчүн биргеликте ошол кабыл алып койгон мыйзамды бардыгыбыз механизм иштетип кетишибиз керек. Иштеп кетишибиз керек. Бул жактар биз мындай кесепети менен иштеп атабыз да. Бизчи мисалы мен адвокат болуп кесепети менен иштейм да. Мен алдын алуу менен иштебейм. Мага келет, арызданат, мен эмне кылам арызын? Милицияга жөнөтөм. Милиция эмне кылат? Жоопкерчилик тартуу боюнча иштин материалдарын сотко берет. Сот жоопка тартат. Көзөмөлчү дагы органдар бар. Ошону алдын алышыбыз керек. Жакшылыкка, сабырдуулукка өндөгөн бул дин алымдары, андыктан Нематулла ажага микрофонду берсеңиз, сиз эмне дер элеңиз, мүмкүн болсо кыскараак. Кантип чечебиз, кантип алдын алабыз? Чечебиз эмес, эми болор иш болду, болсо канды алдын алабыз. Азыркы учурда эң биринчи биз топук кылууну, шүкүр кылууну, сабыр кылууну үйрөнүшүбүз керек. Мисалы үчүн билесиздер, бул үй бүлө маселеси өтө назик нерсе. Бул жерде 3-чү адам уже ашыкча болуп калат. Ошондуктан ошол үй бүлөдөгү биринчи 2 адам
ушул ортодо ынтымак болуп бирдик болсо эң биринчи чечим өзү ошол жерден башталат да. Анан ошол эми бүгүнкүдөй эле жашоо болуп тура бербейт. Бүгүн мисалы үчүн бир аз кичине тартыш болуп аткан болсо, эртең жогорудагы факты болгондочу? Ырыскыда кедерки андай фактылар болгондо уже бул рамкадан чыгып кеткен фактыларды биз сүйлөшүп атабыз. Ошол рамкадан чыкканга чейин биз рамканын ичинде бул нерсени болтуруулоо маселеси биринчи ошол эки жубайдын өзү ортосунда башталат. Айыл аксакалдарынын ролу кандай болуп атат? Жерлерде аксакалдардын ролу? Айыл аксакалдарынын деле уролдору өтө жакшы. Бүгүнкү күндө алар ынтымакка чакырышат, биримдикке чакырышат. Азыр мына жогоруда да уктук, бул жерде эч бир кызматкер алардын ажырашып кетишине кызыктар эмес да. Бирок ошол ажырашып кетпештиктин үстүндө иштеп атып туруп, алардын жанагындай зомбулукту күндөн күнгө күчөтө дагы бербеш керек да. Сизге Мен айтар элем, ушул ыймандуулукту, сабырдуулукту сактасак, Кудай кааласа баары жакшы болот. Рахмат. Салтанат, телефонду эстедиңизби? 53364. 037-22 коду менен? 037-22 коду 533-64. Каалаган маалда кайрылышса болот. Кайрылып кеңеш алса болот, келип кайрылса болот. Сиздерге терең ыраазычылык. Убакыт тилекке каршы тар болуп калгандыгы үчүн бул аябагандай бир чоң тема. Талкууласак 2 саат, керек болсо 3 саат талкууласак болот, бирок убакыт ченелүү болгон үчүн жыйынтыктоого туура келет. Терең ыраазычылык, үй бүлөлүк бакыт каалап кетебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер тараптар телеберүүсүн түз эфирде көрдүңүздөр. Бүгүн биз үй бүлөлүк зомбулук боюнча сөз кылдык. Негизи үй бүлөдө тынчтык болсо гана ал адам коомго пайда алып келет. Анан эң башкысы ошол жараткандан берилген аманатка апа дагы, эне дагы, ата дагы кыянат кылбай, ошол балдардын келечеги үчүн кадам таштаса, жакшылыкка кадам таштаса деген тилек. Ар бириңиздердин жүрөгүңүздөргө жараткан ыйман нурун насип этсин. Ар дайым амандыкта. Биз көрүшөлү, саламатта туруңуздар.